Ар бир ата энеге арналат. Өзүң үчүн бир жаша. Чачылса да үйлөрүң, иретсиз деп жинденбе. Чарчасаң, анда жата кал, ден соолук керек билгенге. Көйгөйлөрүм бар да деп көөдөнүңдөн сыгылба. Көп ичинде жалгызсың, көтөр башты, жыгылба. Алдыңдагы наныңды балама деп катасың, бар оокатың жедирип, өзүң ачка жатасың. Балам, балам деп жүрүп, жамандыктан тооруйсуң. Күнү келип ал балаң бир силккенде соолуйсуң. Эркелетпе бөпөлөп, эртели кеч көрөсүң. Эрезеге жетишсе, эсинен чыгып балаңдын, ээнсиреген бирөөсүң. Балдарым деп ойлонбо, ооруп калат жүрөгүң. Жатып калсаң төшөктө, кимге тиет керегиң? Жаңы үзүлгөн какымдай соолуп кете бересиң, бар түйшүктү ичиңе жутуп кете бересиң. Көрөрүңдө сен жыргап өтүп кете бересиң. Күч кубатың барында бүт баарына жагасың. Пенсияңды сен алып, кайра аларды багасың. Күйөөңдүн таап келгенин ойноп жейсиң, эй тооба. Уулуңдун таап келгенин ойлоп жейсиң, эй тооба. Кызым, уулум эмне жейт деп боло бербе кабатыр. Бириндетип чогулткан бар оокатың калаттыр. Өзүң үчүн да бир жаша, болбойт турго бул ката. Эс ал, эс ал, ата эне, жашоо үзүмүн бир тата. Балам, балам деп жүрүп, эмне таптың дүйнөдө? Тырмышсаң да, биринчи тынчтык болсун бүлөдө. Аркы дүйнө барганда сени менен ким калат? Меники эле тийбе деп күнөөлөрүң ким алат? 100 да болсо балдарың, бир жүйөөңдү салбагын. Жууркандашың өмүрлүк жолдошуңдан калбагын. Кий кийимдин жакшысын, тамак ичкин таттуусун, такыр алба жүрөккө турмушуңдун ачуусун. Субхан Аллах деп айтып, жаратканга шүгүр кыл. Бир жаныңды аздектеп, намаз менен нурлуу кыл. Ошол болсун балдарың арабасын тартышсын, өз амалын аткарып, аркы дүйнө камын кыл. 10 бала сени бага албайт, акчаң жүрсүн жаныңда. Ажал келсе алдыңа, аздектеген балдарың арнабайт өз жанында. Автор Гүлира Меңдибай кызы, окуган Камалова Айсулуу. Ардактуу ата энелердин сүрөтү балдарынын атынан жөнөтүлдү. Ата энебиз ар дайым аман болсун. Эненин таман астында бейиш бар деп коет. Энелерибизди ар дайым сыйлап жүрөлү, атабызды ардактайлы. Бар болуңуздар, бай болуңуздар, ата энелер.